Саламатсыздар ве эфирде BBC Кыргыз кызматынын сапар программасы студияда мен Назгүл Коңурбаева. Мына ушул апрель окуяларынан кийин Кыргызстандын казынасында болгону 1 миллиард сомго жетпеген акча каражат калганы белгилүү болду. Ал эми ушул талаптоочулук маалында жеке бизнес 300 миллион сомдон ашуун каражатка чыгым тарткан айтылып атат. Ошондой эле мынакей ушул мурдагы президенттин жакындары жана анын үй бүлөсүнө тиешелүү адамдар ушул өлкөдөн 200 миллион доллар өлчөмүндө каражат чыгарып кеткени айтылып жатат. Азыр ушул ансыз дагы кыйналып турган маалда чек аралардын бекилиши, өлкөдөгү олкусолку абал, ушул бизнестеги туруксуздук ансыз дагы кыйналып турган кыргыз экономикасына бир топ олуттуу таасирин берди десек болот. Азыр эми ушул канткенде кыргыз экономикасынын бутунан тургузуп, өлкөдөгү социалдык чыңалууга жол бербөө үчүн канткенде бошоп калган казынаны толтуруу керек деген маселе бул коомчулукту дагы ойлондуруп, азыркы кыргыз өкмөтүнүн негизги бир баш оорусу десек болот. Мына ушул темалардын тегерегинде биз бүгүн талкуу уюштурабыз. Студиянын меймандарын тааныштыра кетсем, Жумакадыр Акинеев, экономика илимдеринин доктору жана Чыныбай Турсунбеков, Кыргызстан ишкерлер бирлигинин президенти. Кош келипсиздер. Мына эми азыр Кыргызстандагы кырдаал, экономикалык кырдаал бир топ эле кыйын болгону ачыкталып калды окшойт. Буга эми азыр эл аралык донор уюмдардагы, эл аралык коомчулуктагы мындай жардам берүүнүн аракеттерин издештирип жатышат. Анда биз ушул алды менен ушул эл аралык коомчулуктун Кыргызстанга канткенде жардам берет деген өңүттөгү бир анализди токтолуп, ошого орун бере кетсек. Европадагы реконструкция жана өнүктүрүү банкы Кыргызстандын менчик секторуна эң ири инвестор болуп эсептелет. Банктын Борбор Азия, Чыгыш Европа жана Түркия боюнча директору Оливье Деком Кыргызстанда болгон окуялардан кийин апрелдин аягында ал жакка барып, менчик сектордун муктаждыгын баамдап келди. Ал Кыргызстанды калыбына келтирүү жана өнүктүрүүдө жардамын сунуштады. Эмесе бүгүн Лондондо кеңсеси жайгашкан Европанын реконструкция жана өнүктүрүү банкына келип, Борбор Азия боюнча директоруна эл аралык коомчулук Кыргызстанга кандай жардам сунуштай алат деген суроону узатмакчыбыз. Өлкөгө тез аранын ичинде жана узак мөөнөттө кандай жардам керек экенин аныктадыбы? Well, the EBRD is the biggest single investor in the private sector in the Европадагы реконструкция жана өнүгүү банкы Кыргызстандагы менчик сектордун эң ири инвестору катары 125 миллион доллардан ашуун инвестиция салган. Мен Кыргызстанга 3 күнгө барып, өкмөт мүчөлөрү, клиенттерибиз менен жолугуп, кичи, чоң ишканалар жана банктарга бардым. Ат жалында жазаган баамдообузда бизнес соода үзгүлтүккө учураган. Буга чек аралардын жабылганы себеп болгон, бирок банк сектору азырынча туруктуу. Андыктан алдыдагы апталарда биз өлкөнүн ишмер жана банк секторунун абалын баамдоо иштерин жетектейбиз. Кыргызстандын алдында сиздин баамыңызда кандай эң оор маселе турат? Биринчиден, өкмөт саясий күн тартибинде турган негизги багыттарды жар салды. Бул конституцияны иштеп чыгып, референдумга коюу жана шайлоо өткөрүү. Бул процесстер дагы Бириккен улуттардын өнүктүрүү программасы, Европадагы коопсуздук жана кызматташуу уюму, Венеция комиссиясы жана Европа биримдигинин жардамы менен учурда аткарылып жатат. Эми референдум менен шайлоолор дурус тартиптүү өтсө деп үмүттөнүп турабыз. Экинчи маселе эл аралык коомчулукту ынандырып, жыл соңуна дейин бир нече айда жасалган ишин жүргүзүүгө жарамдуу болуш үчүн убактылуу өкмөттүн өзүндө бирдиктүү саясат жүрүшү абзел. Себеби эл аралык коомчулук үзгүлтүккө учурабаган так саясат улантылып жатканына ынаныш керек. Ошого таянып, башка уюмдар бюджеттик жардамын биз болсо жаңы инвестицияларды сунуштайбыз. New investments in the private sector. Жигерде эмес башкаруу, урук туганчылык, коррупция кыргыз экономикасына оор кедергисин тийгизип келди. Бул маселенин чечүүнүн кандай жолдору бар? Биз ар бир долбоорубузду зиректик менен текшерип турабыз. Биздин долбоорго кирген ар бир мекемеге анын финансылык ишмердүүлүгү, ачыктыгы, башкаруусу боюнча көптөгөн суроолорду берип турабыз. Эгерде коомдук сектор менен иштешип жатсак, мисалы, жогорку деңгээлдеги кепилдик менен биз жолдор боюнча долбоорду ишке ашырдык. Коомдук көзөмөл жана иш алып барган мекеменин өзүндө текшерүү болуп турат. Менимче, биз бул проблемаларга жана туура эмес кыймыл аракеттерге бөгөт коюп келебиз. Жада калса, менчик сектордогу бизди ынандырбаган тараптарга жок деген жооп айтып, сунуштарынан баш тартып келген учурлар болгон. Бул максатка жетүү үчүн эл аралык коомчулук финансылык жана техникалык жардам береби? Yes, it is part of
Оба техникалық жардам беру, ар бир дұрыс долбоорду ишке ашыруу жобосуна кирет. Ар башка тармактарда коомдук башкарууну жакшыртуу максатында өкмөттүк жана менчик секторуна сөзсүз техникалық жардам берилет. Бул адаттагы иш алып баруу ыкмаларын өзгөртүп, көмүскө эрежелерди жоюуга болгон уникалдуу мүмкүнчүлүк. Менимче бул окуялар абдан оор, драмалуу жана кайгылуу учурду баштан өткөрдү. Айла жок, аны да көтөрүү керек. Бирок келечек үчүн бул окуялардан сабак алса болот. Кыргызстандын ар бир атуулуу келечекти курууда уникалдуу мүмкүнчүлүк ачылганын баалайт деп ойлойм жана биз бул келечек үчүн конструктивдүү салымыбызды кошобуз. Мына эл аралык коомчулук Кыргызстандын экономикасын оңдоого салымын кошууга даяр экен. Бирок алар конкреттүү кепилдиктерди талап кылып жатат. Бул эми ошол шайлоолорду таза өткөрүү, кыргыз өкмөтүнүн иш аракеттери, конкреттүү иш аракеттердин отчету дегендей. Чыныгы айтсаңыз, азыр ушул Кыргызстан ушул кепилдиктерди бере алабы? Эми бүгүнкү кырдаалда мындай кепилдиктерди бериш өтө эле кыйын. Менимче баардыгыбыз ошо референдум жыйынтыгын күтөт окшойбуз деп турам. Андан кийин шайлоого кеткенден кийин бул элдин пикири билдирили, ошонун негизиндеги шайлоонун негизинде курулган өкмөт кепилдик берүүгө толук мүмкүнчүлүк ачат деп ойлоп турам. Ошондуктан биринчи кезекте бул саясий жагын чечилиш керек маселенин. Андан сырткары да кепилдиктер талап кылынат. Ар бир эгерде жеке ишкер болсо ишкердин өзүнүн ошол ала турган жатырымдын көлөмүнө жараша кепилдиктер керек. Залог деп коебуз. Айтор мындайча айтканда чет элден болобу, керек болсо өз үстүн банктардан болобу акча алыш, кредит алыш бул оңой маселе эмес. Жеке эле өлкөдөгү биринчи кезекте албетте өлкөдөгү туруктуулук, бирок андан сырткары ошол ар бир ишкердин өзүнүн ишке кылган мамилеси, долбоору, анын кепилдиктери баары өз өзүнчө чоң чоң маанилерге ээ. Мына эгер ушул Кыргызстан жетекчилери кайрадан эле бул эски өнөкөттөрдү кайталай бере турган болсо, бул эл аралык коомчулук тарабынан кандайдыр бир экономикалык санкциялар менен коштолушу мүмкүн эмеспи? Эми андай да болушу мүмкүн. Себеби мындай да, баягы биздин экономикабыз өтө өндүккөн болбогондон кийин баягы биз жанагындай чет мамлекеттен келген инвестицияларга мажбурбуз да. Эми алар эки булак менен келет. Биринчи жанагы азыр эле айтылып кеткен Европалык банк, Азия банкы, жанагы дүйнөлүк банк ошол жолда. Алар болсо азыр келип жанагындай акыл менен таанышып, убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү менен жолугушуп, эми баягы өзлөрүнүн ойлорун айтып кетти жанагы айтылган сөздөрдөн. Анан жеке менчик инвестициялар бар да, баягы ал эч кандай банк менен байланышкан эмес, жанагы бөлөк мамлекеттердин жарандары жана акчасы болсо жана шарт түзүлсө, мисалы биз мамлекетте келип өзүнүн акчасын ошо ишке салып, андан да байыл деген бир ой менен келет да. Мен азыр ойлойт элем, ушу эки булак тарап жак азыр карап атат, эмне болуп кандай жол менен Кыргызстан өнүгөт, жанагындай тынчтык болобу, туруксуздук болобу. Андан тышкары жанагынтип ушу жеке менчик инвестицияларга дагы жакшы шарт түзүлүп, баягы мурунку бийликтин убагында да кичине анча-мынча жылыштар болгон. Ушу президенттин алдында бир инвестициялык кеңеш ачылып, жанагы бизнес доинг дейт, ошо боюнча биздин мамлекет бир топ мындай алыс корунда мындай 41-ci орунга чейин шарт түзүлүп атат деп, бирок ал көбүнчө кагаз жүзүндө болгон, а мындай иш жүзүндө ашкан эмес да. Мына чынында ушул дүйнөлүк банктын бизнеске жол ачуу рейтингинде Кыргызстандын 41-ci орунга жетиши аябай мындай эл аралык коомчулук тарабынан мындай өзгөчө кризис шартында катуу бир чоң жаңылык катары кабылданды эле да, бир жагымдуу жаңылык катары. Бирок ошол эле маалда көпчүлүк, ошол эле Кыргызстандагы дүйнөлүк банктын өкүлдөрү айтышкан, эми бул мыйзамдык базаларды оңдоп, ал кагаз жүзүндө оңдоп түзөп коюу маселе толук чечилди деген түшүндүрбөйт. Бул эми чыныгы аракеттер менен анын турмушка ашуусу бул негизги маселе деп ошол эле маалда айтып атышат. Кыргызстан баягы мыйзам базаларын оңдоп, салык системасын баягы либералдаштырган менен кандайдыр бир деңгээлде Кыргызстанда коррупция, ошол эле рейдерлик басып алуулар баары бир ушул чет элдик инвестициялардын келишин мындай артка тартып атат деп. Чыныгы ага сиздин оюңуз кандай бул багытта? Эми фактыларга кайрылсак, мына Кыргыз Телекомдун менчиктештирилишине катышкан чоң дүйнөлүк маанидеги ишканалар Россия Телеком, Түрк Телеком, Австрия Телекомдор катышты да, бирок негедир алар катышып четке сүрүлүп калып, анын ордуна аты жыты белгисиз кандайдыр кыргыз казак фирмасы утуп алды. Бул эле ишкерлерди ойлонтууга түрттү да. Эмне үчүн?
ушундай дүйнөлүк деңгээлдеги жатырымчылар келип атса, аларды кыргыз бийлиги тендерлик комиссия алып салды дагы, АТЖ-ды белгисиз, акча тыйыны бар экени, жок экени белгисиз, устаттык фондунда балким 1000 сом, балким 1000 доллар бар, фирма утуп алды деген суроо туулду. Же болбосо Пегасус деген бүгүнкү күндө Европадагы чоң авиакомпанияларды сатып аткан бир түрк фирмасы келди. Келип бардык эки тараптуу келишим негизинде ийгиликке жетип иштей баштайбыз дегенде тоскоолуктар башталды. Балким кеңири элге маалым болбош ыктымал, бирок биз иш сыяктуу иштин ичинде жүргөн адамдар жакшы билебиз. Ошол кездеги ошол Пегасус келген учурда Түркияга барган биздин Кыргызстандын ошол кездеги президенти Бакиевке түрк тарабындагы ошол фирманын жетекчисин койгон суроосун. Кайсы кимиңиз менен иштешейин? Уулуңуз мененби же иниңиз менен деген нерсе. Бул дагы ошол инвесторлорду артка түртө турган нерсе. Демек Кыргызстандын инвестициялык климаты азыр мындай мактанарлык деле эмес деп айтсак болобу? Эми ошол бул нерсе мындай да, кагазга жазылган нерселер эгерде иштеп кетсе, анда коркпой келүүгө болот эле. Бизде негизи мыйзамдар, жакшы мыйзамдарыбыз бар. Бизде салыктык кодексибизди карап көрсөк, адагы көп өлкөлөргө караганда бизде кыйла жакшы салык кодекси катары эсептеп боло турган мүмкүнчүлүктөр бар салык кодекси. Жүктөр азыраак деген келет да, салыштырмалуу. Бирок ошолорду иштеп атканда, ошолордун иштешине келгенде, аны сиз айткандай жана тууган туушкандык коррупция бизнес менен чиновник биргелешип кетип, анан качан бийликти жандагандар, бийликтин колтугуна киргендердин иши ал кажылып, ити чөп жеп, ал эми өзүнүн иши менен гана алектенген ишкерлерге ар түрдүү баскылар уюштурулуп, жок дегенде баскы болбосо дагы тоскоолуктар болгонун өзү эле бул ишке жатырымчыларды аябай ойлонто турган маселе болгон. Бул албетте бизде мындай жатырымчылардын көп келишинде чет элдик бөгөт боло турган факторлордон болуп эсептелет да. А ушул бизнес менен бийликтин аралашып кеткени бул өзү кандай көрүнүш? Эми бизде ошол аралашыш абдан катуулуу да, жана айтып атпайсызбы, коррупция деген негизги ошо келген инвесторлор биринчи акчасын келип, анан акчасын ишке пайдалардын алдында иштечи. Кайсы адамдын алдында бар, башка калайбызбы же өкмөтпү же бирөөбү деп ошондо издечү да. Себеби баягы алар жанагы жазылган мыйзамдарга ишенчү эмес. Ошол мыйзам иштеп кетет. Ошол мыйзам негизинде барып биздин жаза алабыз депчи. Сөзсүз түрүндө алар билчү, Кыргызстанда бүт бардыгын элдер чечет деп, же үй бүлө чечет, же башка бирөө чечет деп. Ошон үчүн мына азыркы заманда жанагы жакшы даярдалган мыйзамдарга ушу бизнестике бир өкмөт же болбосо негизи ушу чоң кепилдик берилсе, мына келгиле ушундай мыйзамдар бар, эч кимге барбайсыңар, жалдырбайсыңар, ушул мыйзам негизинде ишейсиңер десе, мен ойлойм, Кыргызстанга абдан көп инвесторлор келет. Себеби Кыргызстан негизги инвесторлор үчүн абдан кызыктуу мамлекет да, ар түрдүү тарап жагынан, айыл чарба тарап жагынан, туризм, ошол эле жанагы тоо кенди иштетүү жагынан, баардык жагынан абдан мындай жакшы мамлекет болуп эсептелет. Ошон үчүн болгону ошо баардык өзүбүздүн мыйзамдарда анан шарт түзүү ошо инвесторлорго. Демек кандайдыр бир деңгээлде баягы чет элдик инвестициялардын келишине ушул бийликтин баягы бизнести көзөмөлдөшү дагы бир негизги фактор болуп аткан экен да. Сөзсүз түрүндө ал фактор болуп эсептелет. Анан мен мында азыр байкашым боюнча эми убактылуу өкмөт болсо да, булар азыр бирден бири жанагы эл аралык ушу бизнес менен алек кылабыз деген адамдардын баардыгын бириктирип ушу биринчи жыйын өткөздү болуш керек. Мына буюрса жакында же уюштуруу жыйын өткөзүлдү, жакында дагы эртеңби бирсү күнү дагы бир биринчи жыйын өткөзөбүз деген бир ошондой божомолдо бар. Баардыгы түшүнүп атат, чет мамлекеттен азыр бизге инвесторлор келбесе анда биздин экономикабыз мындай абдан бат туруктуу өнүп кеткенге өзүбүздүн күчүбүз жетпейт да. Сөзсүз түрүндө ошо инвесторлор аркылуу ошону өнүп чыгыш керек. Чынбай агай, мына ушул чет элдик инвестицияга азыр Кыргызстандын муктаждыгы канчалык болуп турат? Негизи жеке бизнести алсак гана эмес, өзүбүздүн өлкөнүн атуулдарынын ишкерлеринин жатырымына дагы муктаж Кыргызстан. Сиздер балким байкабай коюшуңуз тартымал, бирок кийинки кездерде кырдаал
мурдагы кырдаалдагы момундай башаламандык кырдаалдардагы жеке эле чет элдик эмес, керек болсо өзүбүздүн өлкөбүздүн атылдарындагы тигил же бул деңгээлде ошол ишке акча салышынан мындай чочурата турган көрүнүштөр. Бизге сөзсүз түрдө туруктуулук керек, биринчи кезекте саясий туруктуулук керек, белгилүү бир түшүнүктүү болуш керек, иштөөнүн шарттары, оюн эрежелери деп айтып атышпайбы? Мен оюмча мына ошол нерселердин баары тең баардыгына түшүнүктүү болгондон кийин жатырым болот да. Ошон үчүн биринчи кезекте биз өзүбүздүн жатырымчыларды тынчтандырып, ошолорго ишеним беришибиз керек. Баары азыр дагы сурап атышат бизге чалып, келелиби, салалыбы, бул өкмөткө ишенүүгө болобу, азыр бийликте өзгөрүү болдубу деген суроолорду бизден угушат. Эгерде биз аларга толук кепилдик берсек, биз алардын ишенимин туудурсак, анда алар келишет, келгенге даяр. Ал эми өлкө, албетте өлкөдө көп жасай турган иштер бар. Өтө чоң стратегиялык маанидеги иштерден баштап азыр көптүр элдин курсагы тойгуза турган бир 5-10-20 кишилик жумуш орунду камсыз кыла турган жатырымдар талап кылынып атат. Мына айтмакчы, ошол маселеге токтолору, азыр биз ушул бир 60-70 кишини иш менен камсыздай турган бир чакан цехти ачайын деп турган ишкер менен сүйлөштүк элек. Ал ушул азыр инвестицияны чет элден келе турган акча болобу же жергиликтүү инвестордордун бир каражатын болобу күтүп турган экен. Анда азыр ошол тасмага орун берсек. Мына завод 2 жылдан бери турат. Каражаттын жоктугуна байланыштуу. Тейит Сурантаев кезинде кабат-кабат үйлөрдү, дала имараттарды курган инженер куруучу. 2 жыл мурун тез курулуучу үйлөрдү салуу ниети менен чакан ишкана ачууга киришкен. Жиле басып турат. Бул жерден жанагы гипсокартон деген мисалы үчүн стеналарды, дубалдарды апшып калай турган материалдарды алмаштыра турган ушул жерден чыгат да. Мына эшиктер мына бараки. То есть мебель да жасалса болот мына мындайчы. Бул өзү негизи бул жерден баягы кустарный метод. Мына эшиктер да жасалса болот. Мобильный үйлөр деп атпайбы жана илгери Россиядан келип финский үйлөр ошолорду биз курабыз. Мисалы үчүн алардыкы азыркы баада, то есть азыркы эмес, мындан бир 4 жылдык баада $14,000 болчу. Меники где-то бир 8-7 тегерегинде болот, 3 комнат үйлөр. Кытайга барып жабдыктарын да алып келген, бирок бул жабдыктардын баары азыр желе басып иштебей турат. Себеби чийкизат алууга каражат жок дейт Тейит Аксакал. Андан кийин анан биз баштасак бул жерде мебельный цех да салат элек. Эгер бул цех ишке кирип кала турган болсо 60 чукул жумуш орду пайда болот экен. Ал эми аны ишке киргизүү үчүн кем дегенде $50,000 каражат керектелет. Ишкана ээси жергиликтүү банктар берген насиялардын үстөгү жогору болгондуктан сырттан келүүчү инвестицияларга гана үмүт артып турганын айтты. Кредит аласыз деп эмеси пайыздык көлөмү жогору болуп атат, аны да төлөш керек, туурабы? Тейит Сурантаевдин айтымында өлкөдө өз алдынча иш баштап оокат кылайын дегендер көп, бирок колдо каражаттын жогунан баары эле сырттан демөөрчүлөрдү күтүшөт. Ал эми өлкөгө инвестиция келүү үчүн баардан мурда саясий жана экономикалык туруктуулук болушу шарт, дейт ал. Бийлигибиз элди тынчытып бир нукка келтирсе анан негизи келбей койбойт го дейм менин оюмча инвесторлор. Эмне үчүн аларды деле мисалы үчүн бизди Кыргызстанда көп байлыгыбыз бар, көп ресурсубуз бар, эмгек ресурсу же болбосо бул бараки кен байлыктарыбыз бар, эми ошолорду иштетүүгө сөзсүз инвесторлор келсе керек. Азыр чаң басып кышкы маалда жем чөп сактаган сарайга айланган бул болочок цехтин имаратындагы кара кулпу эми качан өндүрүш үчүн ачылары белгисиз. Мына ушул Тейит Аксакал өгдүү жеке ишкерлердин баягы үмүт тилеги ишке ашып, алар да өзүнүн бир ишин баштап кетиш үчүн мына эми алар айтып атпайбы, өлкөдө бир мындай мыйзамдуулук, туруктуулук керек деп. Андан тышкары дагы кандай шарттар болуш керек баягы чет элден инвестициялар тартуу үчүн? Албетте, биринчи кезекте чет элдик жатырымчылар келгенде банктардан түшүк пайыздуу кредит алыш керек болсо, ошол долбоор канчалык деңгээлде ишке жөндөмдүү, эртеңки күн канча берекеси бар, ошону эске алышат. Баардыгын тыйынына чейин эсептеп чыгышат. Жеке ишкерлер да ошондой. Келгенде Кыргызстанга мен акчамды алып келип салып атканда, биринчи кезекте ошо бияка кеткен чыгымым салган нерсеме канчалык кепилдик бар? Мамлекет тарабынан канчалык кепилдик бар? Ошо мен партнер болуп кирсем, партнер тарабынан канча кепилдик бар? Өлкөдө кырдаал деп, саясий кырдаалдан баштап анан кийин экономикасына чейин, эсебине чейинки баары аралашкан нерсе да.
А мына ушул апрель окуяларына чейинки шартта Кыргызстанга ушул четелдик инвестициялардын келиши канчалык эле, инвесторлор канчалык кызыктар эле Кыргызстанга? Эми мен сизге айтып атпаймынбы, кызыгышы болуп калган, мисалы биз көп эле жатырымчыларды таап келген адамдарды билебиз, өзүбүз да ичинде таап келип жүрөбүз да. Бирок негедир ошону кызык нерсеси кызганыштар пайда болгон. Жогорку мамлекеттик деңгээлде, мамлекеттик кызматта жүргөндөрдүн деңгээлинде эгерде сен кандайдыр бир жатырымчыны алып келсең, аны сенден же тартып алыш керек болчу, же болбосо ошол сен алып келген тармакка өзү кирип сени сүрүп салууга аракет кылчу да. Бул эми нормалдуу мыйзам ченемдүү конкуренция болсо эч кимдин ага нааразычылыгы болбойт. Анткени конкуренцияда күчтүүсү, таза иштегени, жакшы товар бергени айтор жеңип чыгыш керек да, белгилүү шарттар болот. Айтканда эрежелер баарына бирдей болуш керек. Анан бийлик менен иштеп аткан бирөөнү төбөгө чаап ордуна өзүнүн кызыкчылыгын алып чыккан жерде нааразылык пайда болуп, аягы жанагындай элдик толкундоолорго башаламандыкка алып келет, аягы элдин жашоосунун начарлашына алып келет. Мына ушуну эске албай бийлик башына келгендер жеке өзүн ойлоп калган мезгил келип калган мезгил болгон үчүн баардык нерсе өтө сактанууга, эртеңки күнү ойлонууга түртүп атканда. Ачыгын айтыш керек, баардык тармакка мен өзүм кирсем деген белгилүү бир адамдын тегеретесинде, бийликтин тегеретесиндеги белгилүү гана адамдар бул тармакка да мен кирейин, мен болоюн, ал тармакта да мен болоюн, баардыгын өзүм көзөмөлгө алайын деген аракеттер болгон, ал эч кимге жашыруун эмес. Ошон үчүн бүгүнкү күндө ушу мыйзамга ишенип иштегендердин баарында көз алдында башка нерселер, чет өлкөлөр элестей баштаган да. Мына Жумакадыр агай, сиз ушул өлкөдөгү экономикалык өнүгүү процесстерине дыкат көз салып жүргөн талдоочулардын бирисиз. Ушул өзүңүздүн тажрыйбаңыздан улам эмне айта аласыз? Мындан ары ушул Кыргызстанда бизнес тармагында да ушул мыйзамдуулук орноп, баягы агай айтып атпайбы, бир мындай таза бир атаандашуу болуш керек деп, ошондой шарттар барбы? Кыргызстан ушул нукка түшө алабы? Мен ойлойм, келечекте сөзсүз түрдө андай шарттар болот. Эми бүгүн ал бар деп биз айтуудан алыспыз. Анан мен айтайын, эми негизи биздин өзүбүздүн экономикабыздын начарлыгынан мына бул бизнеске инвестиция тартуу абдан мындай начар деңгээлде азыр бүгүнкү күндө болушу мүмкүн. Себеби мисалы азыркы биздин банктардын баардыгын жанагы кредит берчү көлөмүн эсептеп көргөндө бул 620 миллион доллар түзөт да, даже 1 миллиардка жетпейт. Мисалы ошондой эсеп кысап жасаган долбоорлор бар да. Мисалы мына ушу азыр мына эң негизги ушу айыл чарба тармагы жака, ошол эле тоо кен иштечүү жака, энергетика жака бизге бүгүн эң эле жок дегенде 6 миллиард доллар кредит керек да. Ошон үчүн биз мисалы өзүбүздүн күчүбүз менен аны эч качан ашыра албайбыз. Кандай жол бар? Жол ошо жакшы шарт түзүп, мамлекет кепилдик берип, сырт жактан ошо жанагы эл аралык банктар болобу, жеке менчик акча болобу, ошолорду тартып келип, ошолорду иштетип, ошолордун тегерегинде жанагы биздин 600-700 миң башка мамлекеттер иштеп жүргөн жарандар бөлөк мамлекеттердин экономикасын көтөрбөй, ошол эле Россия, Казакстандыкын, ошо келип Кыргызстанда иштеп, Кыргызстандын экономикасын көтөрүш керек да. Ал үчүн мен ойлойм, мына ушу жанагы айтылып келген сөздөргө кошулам. Кудай буюрса жанагы жаңы конституциябыз кабыл алынса, анан ошо бийлик өзүнүн жанагындай укук чегине кирсе, мен ойлойм, келечекте ошо 1-2-3 жыл ичинде ошо инвестиция мамлекетке келүү тарап жак жакшы өнүп кетет да. Мен бир нерсе кошумчалагым келет да, жатырым алып келүү, инвестиция алып келүү деген оңой нерсе эмес. Ал адамдардын чоң ишенимине байланышкан нерсе. Бирок тапса болот. Мына бир эле мисал, өткөн жылы Россия 450 миллион доллар берди, ошонун 300 миллионун бизге Кыргызстандын экономикасы өнүксүн деп берди. Тилекке каршы бир жылдан бери ал акча иштеген жок, мен бирок жакшы билем. Миң деген Кыргызстандын ишкерлери, орто, чакан жана чоң бизнестин өкүлдөрү, долбоорлорун мурдатан даярдап жүргөндөр бар, жаңы даярдагандар ушундай ушундай папка папка кылып долбоорлорду берди. Жана өнүктүрүү фондуна берди, экономикалык өнүгүү министрлигине берди. Бирок ошолордун баардыгы полкаларда, текчелерде чаң басып жатты, бирөөнө дагы ошол кредиттен берилген жок. Натыйжада эмне болду? Ал акча кимдир бирөөнүн кызыкчылыгы үчүн иштеди, а өлкөнүн экономикасы жалпысынан экономикасы үчүн иштеген жок. Ошон үчүн мындай каражатты тапса болот, бирок ошол каражат качан гана жалпы мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн, жалпы элдин кызыкчылыгы үчүн иштей баштаганда өлкөң болот. Ошону билиш керек да.
Демек ушул бизнес тармагында тартип орноп, мыйзамдын үстөмдүгү болмоюн, демек чет элдик инвестициялардын келишин күтүү мындай кыйын нерсе экен да. Келип кызыктуу маек куруп бергендерге чоң рахмат. Бүгүнкү биздин талкууга Жумак Кадыракиев, экономика илимдеринин доктору жана Кыргызстан ишкерлер бирлигинин президенти Чыныбай Турсунбеков катышты. Чоң рахмат. Сиздер BBC Кыргыз кызматынын сапар программасын көрдүңүздөр. Биздин программаны интернеттеги bbckyrgyz.com сайтынан кайталап көрсөңүздөр болот. Эмки сапар жолугушканча.